Ичемдер. Аты ким кыздын? Сабина. Саламатсызбы? Мына кызым. Вай, красавица. Үчөө тең кыз бул. Да. Ай, азамат. Бул сиздердики. Да, биздики. Салам алейкум. Бул сиздердики. Ой, красиво. Ой, нанай. Ой, нанай. Красивая, красивая. Бул улусу бар. Төртөө тең кыз бар. Сиздики үчөө тең кыз. Чоң кыз да кыз. А, чоң да кыз бу. Келин күчтүү экен да. Кандай, жакшысызбы, саламатсызбы? Булчу, силердикичи? Үчөө, э? Кызым? Айнанай. Салам, кызым. Салам. Бул саламатсызбы? Булчу? Бул үчемби? Чоң, чоң болобуз. Вай, азамат кызым. Булар үчеми гана? Мына үчөө. Мына үчөө. Бул үчөө үчөө. А улусу да эгизби? Жок. Эгиз эмес. Бизден 6 жаш, 5 жашта. Ай. А булар 3 жаш. 3 жашта. Азамат, молодцы, молодцы. Ушул ордолуу, сүйүктүү Ош шаарыбызда ушул мен урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич мэр болуп иштейсиң деп тапшырма берип жиберди. Ушул Ош шаарына келип, болгон күчүмдү, болгон билимимди, болгон иш аракеттерим менен Ош шаарын силер менен бирдикте оңдоп атабыз. Анан ошол өзүмө бир максат койдум болчу да, ушул бир биздин Ош шаары үчүн бир жаңылык болсун, Ош шаары үчүн бир новшество болсун, биздин жаш кыздарыбызга, жаш карындаштарыбызга стимул болсун, кыргыздын саны көбөйсүн, кыргызстандыктар көбөйсүн. Мына кошуна мамлекеттерде 35 миллион, 40 миллион, 20 миллиондон биз эми араң 7,5 миллион, 8 миллионго жеттик. Ушу биздин кыргызстандыктардын саны көбөйсүн деген максатта сиздерге, биздин жаш карындаштарыбызга, жаш кыздарыбызга стимул болсун деп, ушул үч эм төрөгөн кыздарыбызга, карындаштарыбызга ушу мэриянын атынан белек тартууласак деп, мен орун басарларым менен, ушул мэрияда иштеген биздин кызматкерлер менен сүйлөшсөм, жакшы болот болчу, мындай бир практика эч болгон болбоптур, мурда бир болуп өткөн экен. Анан азыр ушундай бир саясатты колдоп, мына өткөндө урматтуу генералыбыз Камчыбек Кыдыршаевич айтпадыбы, кыздар төрөгүлө, көбүрөөк төрөгүлө, кыргыздын саны көбөйсүн деп. Ошол максатта сиздерге бир стимул болсун деп, ушул иш чараны колдодук. Сиздерге чейин дагы канча, үч бөлмөлүү, үч квартира бердик. Алар дагы квартираны берип, барып новоселье кылып, куттуктап келдик. Бүгүн, мына бүгүн дагы жакшы иш чара болуп атат. Биз экөө, бирөөнү, экөөнү таптык болчу, дагы бирөө кошулуп, үчөө болуп калсыңар да. Шаардын тургунусуздар, э? Сиз кайсы жердин тургунусуз? Жапалаксыз. Сизчи? Черемушкада. Сиз? Жапалак. Э, Жапалакта үчөмдөр көп экен, э? Жапалакта үчөмдөр көп экен, эгиздер көп экен. Жапалактын кыздары үчөм төрөйбү же келиндериби? Келиндери. Келиндер. Сиз Жапалакка келинсизби, кызсызбы? Келинмин. Кайсы жердин кызы болосуз? Өзгөн. Өзгөнүн кызы болосуз, а? Сиз кайсы жердин кызы болосуз? Кара Сууга карай. Кара Суунун кызы болосуз, э? Значит, жапалактык жигиттерде экен иш, э? Иш жапалак жигиттерде экен. Ошол сиздерди бир мотивация болсун деп, өзүңөр дагы ушул мамлекет тарабынан, мэрия тарабынан, мына бизде мамлекетибиз бар, президентибиз бар, мэрибиз бар, Ош шаарыбыз бар деп сыймыктанып, мактанып жүрөтүп, мынакей, кудай кааласа, мына үч эм төрөдүм элем, мамлекетибиз, мэриябыз унутпай, мынакей бир аз болсо дагы мындай материалдык жактан жардам болсун деп, бизге жардам берди мамлекетибиз, шаарыбыз жардам берди деп, силер үчүн бир стимул болсун. Мактанып немеге, жора жолдоштун алдында, тууган уруктун алдында мактанып, мына, кудай кааласа, биз, мына, үчөө балабыз бар, мамлекетибиз, президентибиз, мэрибиз бизге мындай үйлөрдү подарить этти деп сыймыктанып, башыңарды бийик көтөрүп жүрөт деген максатта силерди, мына, үч үй бүлөнү чакырып, квартира белектерибизди берели деп чакырдык. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Рахмат чоң. Кана. Үчем наристелер Жамалдинова Рабияны, Жамалдинова Разияны, Жамалдинова Рафияны тарбиялап жаткан ата энеси Маматов Медербек Жамалдинович менен Жаныбек кызы Каныкейдин үй бүлөсүнө Ош шаарынын мэринин атынан эки бөлмөлүү батир ыйгарылат. Сизге санай берейин. Жок, келинчегиңе гүл берем. Мынакей, кызым. Кичинекей эле экенсиң, мындан туруп эле. Мындай тур, кызым, кел, давай. Кел, кызым, азаматтарым. Рахмат. Тарбиялап өстүрүп жаткан ата энелери Кудайкулов Русланбек Адылбекович менен Уметалиева Нургиза Калдаровнанын үй бүлөсүнө Ош шаарынын мэринин атынан эки бөлмөлүү батир ыйгарылат. Куттуктаймын. Ушул жерде, ушул квартирадан кызларды чыгаралы, э? Той, кудай кааласа, тойго да барабыз. Рахмат сизге. Алла ыраазы болсун. Болду, рахмат. Рахмат сизге. Сатыбалдиев Саматбек Сабыржанович менен Мадамбекова Жаңылай Эрмековнанын үй бүлөсүнө мэрдин атынан эки бөлмөлүү батир ыйгарылат. Алла ыраазы болсун. Бир, эки, үч. Болду, рахмат. Сизге рахмат чоң. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Бир, эки, үч, бир. Бир, эки, үч. Болду. Ай, красавица. Болуп эми. Жаңы батириңиздер куттуу болсун. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Ушул жерден ушу кыздарды чыгарыңыздар, балдарды үйлөңүздөр, куттуу болсун. Кудай кааласа, көчүп барганда да бар. Көчүп барып, бир көрүп, силер менен учурашып, кудай кааласа. Алла ыраазы болсун. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ден соолугуңузду берсин Алла. Рахмат чоң. Тынч болуңуздар, рахмат.